Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот день Победы. 1941-жылдын 22-июнунда таңкы саат 4тө башталган согуш 1418 күнгө созулган. Фашисттер биринчи эле күнү 1200 советтик учакты жок кылышкан. 34 476 000 советтик жоокер согушка катышкан. Анын 500 000ин аялдар түзгөн. Дээрлик 4 жылга созулган улуу ата мекендик согуш зор кыйроолорго алып келген. Кыргызстан Улуу ата мекендик согушта кыргызстандык жоокерлер согуштун биринчи күнүнөн эле фашисттик баскынчылар менен баатырларча кармашышкан. Улуу ата мекендик согушка Кыргызстандан 360 миңден ашуун адам аттанып, алардын ичинен миңге жакынын аялдар түзгөн. 160 миңден ашуун жоокер каза болгон. Советтер Союзунун баатыры наамын алган биринчи кыргыз баатыры Дүйшөнкул Шопоков эле. Улуу ата мекендик согушта кыргызстандык 150 000 жоокер орден жана медалдар менен сыйланып, 76 жоокер Советтер Союзунун баатыры деген наамга татыган. Кыргызстандык 29 жоокер Даңк орденинин үч даражасын алган. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Ата мекендик согуштун ардагерлерине таазим. Бейпил турмушта жашап жаткандыгыбыз үчүн сиздерге таазим кылабыз. Сиздер чыдамкайлык менен баардык кыйынчылыктарга туруштук бердиңиздер, душмандардын максатын талкалап, келечек муунга бакубат турмуш тартууладыңыздар. Эрдик менен курман болгондорду эскерип туруу биздин ыйык милдетибиз. Катарыңыздар суюлбасын, ден соолугуңуздар чың болуп, узак жашаңыздар. Победы, этот День Победы, орден права. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Sauber draufhalten! День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Бул менин чоң тайтам, аты Шатманов Шабай, 103 жашта, толтура медалдары бар. Мен чоң тайтама ыр арнаймын. Жеңиш күнү кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жараттарын таанышкан, танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Мен дагы чоң тайтама ыр айнайм. Жеңиш күнү. Бизди көргөн бул жеңиш катаа согуш канынан, өрт ичинде жаралган аталардын канынан. Ошон үчүн бул майрам бизге кымбат баарынан. 9-май Улуу Жеңиш күнүнө ыр. Эрин куулдап, күңдөй жумшап, бүлөсүң, нечен жылдар аккан тердин мөмөсүн тартып алсам деген кара ниеттин кордугуна кантип тирүү көнөсүң? Улуу марш, улуу сынга сал барып, эч аянба, эр жигит, эми келди сыналчу зор майданга. Кыйын кысто миң жорукка бечелден, жедеп бышып көнгөн элим эзелден, теңдеши жок кандай күчтүү болсо да, баш урунуп багынбайбыз эч кимден. Большевиктин ачууланган замбирек сүрдү бетин, жоого салды күркүрөп. Эки дүйнө деңгелдешкен майдана чыдай албай жердин жүзү титиреп. Мукан Рыскылбековдун «Келген жок» ырынан үзүндү. Атасы кеткен бирөөнүн айылына кайра келбеди. Бешикке калган баласы бир жолу чиркин көрбөдү. Баласы кеткен бирөөнүн жадырап кайра келген жок. Жалкаган аппак ак сакалдуу атасы уулун көргөн жок. Мен кыргызмын, кыргыз болуп төрөлгөм. Элим кыргыз, жерим кыргыз, мен өскөн. Каным кыргыз, жерим, жаным кыргыз болгон соң, жашап өтөм кыргыз бойдон дүйнөдөн.